Токмок шаарында жаң курулуп жаткан көп кабаттуу үйдөн боюн таштоого аракет кылган кыз куткарылды. Маалыматты Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Белгилүү болгондой, окуя 28-январь күнү түштөн кийин Токмок шаарындагы жаң салынып жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Анда өспүрүм курактагы кыз өмүрүнө кол салуу максатында имараттын үстүнөн боюн таштоого аракет кылган. Милиция кызматкерлери жана жергиликтүү эл аны алдап аман эсен жерге түшүрүп алышкан. Кызматкерлер кыз менен сүйлөшкөндө ал ата энеси менен уруша кеткендиктен өз жанын кыюуга аракет кылганын айтып берген. Кыздын өзүнө жана ата энесине түшүндүрүү иштери жасалып, алардын жашоо шарты текшерилип жатат. Тилекке каршы өз өмүрүнө кол салган фактылар буга чейин да катталган. 2 ай мурун 8-класстын окуучусу да курулуп жаткан көп кабаттуу үйдөн секирип көз жумган. Бул имараттан буга чейин 4 окуучу каза болгону айтылып келген. Маркум кыздын ата энеси Орусияда болушкан. Ал Токмокто чоң атасы менен чоң энесинин колунда турары белгилүү болгон.